Туугандар, мындай машинени өзү мен дагы ошончо машина тартып жүрүп, мындай таза машинени көргөн эмесмин. 2020, 1.6 автомат коробка, историясы таза, состоянияны көрдүңүздөр. Болду, ушундай кое бер. Көрдүңүздөрбү, машина өтө таза. 20 комплектация. Бул жерде комфорт болуш керек, себеби актив плюс эле, анан кошумча климат контролу бар, круиз контролу бар, анан дагы кошумча немесини көрдүм азыр. А, жок, климат контроль менен ошол круиз контроль бар и автозапуск. Кыскасын айтканда, бул машинени только алып эле мындай видео кылып алып жата турган да. Көрдүңүздөрбү, өтө идеал, таза машина экен. Анан документи боюнча кааласаңыздар, оформить этип аласыздар, кааласаңыздар, ушул ИПны сүйлөшүп берем деп атат, сүйлөшөсүздөр ал жагын. Анан вариантыны, туугандар, эгер бир 600 миңден өйдө бере турган болсоңуздар, машиненин общий стоимости 1 100 000 болот. Анан наличкага сүйлөшөбүз десеңиздер, 950дүн тегерегинде сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Ал жагыны анан хозяин менен сүйлөшөсүздөр. Мен силерге түшүндүрө алдым окшойт. Бир 500, 600, 700 берем десеңиздер, калганын коюп береби десеңиздер, анда 1 100 000 болот экен. Калганын коюп берем деп атат, страховкасы бүткүчө. Страховкасы 3,5 ай, 4 айда бүтөт экен. Так, ички салону боюнча полный электропакет, электрический күзгүсү, блокировка, разблокировкасы бар. Бул жагында антибукс, датчик давления шины, корректор фар, мультируль, круиз контроль. Пробеги 150 000, реальный пробег болуш керек бул, себеби 2020 болгону. Анан климат контроль бар салондо, кондиционер, өзүнүн штатный мафону, подогрев передний сиденья, подогрев руль бар. Машиненин состояниясы жаңы машинелердей, чехолдору өтө приятный. Бүгүн өзү бүт эле таза машинелер келди, көрүңүздөр. Видеорегистратор бар, бизди да тартып атат монтип. Так, анан могу жеринде дагы бир нерсеси бар экен, мунусуна түшүнбөдүм. Сабвуфердики деп ушундай түшүндүрдү окшойт сыягы. Жакшы, таптаза машина. Кышкы дөңгөлөгү барбы? Кышкы дөңгөлөгү жок экен. Протектори, 50% протектори бар, туугандар. Мынакей, арт жагы таптаза, бирок машиненин бир да жери мындай чийилген эмес, мындай айтканда, точкасы дагы жок машинедечи. Ана сага моторун караңыздар. Крылолору, капоттун крышкасы, бул жак крылосу дагы таптаза, автозапуск, ар жак бери жагы полный бар, туугандар. 2020, 1.6 автомат коробка, комплектация комфорт, 2020, пробеги 150 000, туугандар. Варианттарын айттым. Эгер 500, 600, 700 миң берсеңиздер, ушул тегеректе сумма, общий стоимость 1 100 000 болот. Калганын ошо 3,5 айда кутулсаңыздар болот, страховкасы бүткүчө, ушул ИПшник бүткүчө акчаңыздарды берип туруп, анан ИПдан чыгарып кете бересиздер. Эгер наличка боло турган болсо, 950дүн тегереги сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.